Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: ким уктаса, даарат алып жатаарда даарат алып уктаса, башында бир периште Алла Таала дайындап коет экен, ойгонгучакты дуа кылат экен: «Я Алла, ушунун күнөөсүн кечир», — деп. Периштенин дуасы сизге караганда, сизги дуаңыз Алланын акысында кабыл болобу, болбойбу, Кудай билет, бирок периштенин дуасы сиздин акыңызда, ал сөзсүз кабыл болот да. Ошон үчүн даарат менен жаткан улуу сооптуу. Анда даарат менен жатып, эгерде ошол түнү ажалы келип, көз жумуп өтүп кетсе, Пайгамбарыбыз айткан: «Мата шахидан», ал шейит болуп өлдү дейт. Шейиттин даражасын Алла Таала акыретте берет деген сөз. Таараты менен жаткан адам түндө ойгонуп кетип, чочуп кетип, кайра уктап же түндө ойгонуп кетип, кайра уктаган учурда дейт, ошол адамдын дубасы кабыл болуп турат дейт. Демек, 10 алактайсың: балаң Москвада, кызың Санкт Петербургда, күйөө балаң дагы тиякта, дагы бирөөсү биякта. Сенде уйку жок, ата эне, сенде уйку жок, сенде уйку жок. Сен даарат менен жатсаң, түндө туруп балдарыңа истегенде дуба кылсаң, кайра уктайсың, кайра туруп дуба кыласың, ошонун баары кабыл болот. Туруп да шарт эмес, кыбланы карап шарт эмес, оодарылып атып дуба кылсаң, ошонун дубаңын баары кабыл болот. Күйөөсү бильярд ойноп көчөгө кетет, эжелерибиз үйүндө отурат. Таарат менен жата турган болсо, туруп ойгонгондо дуба кылса, дубасын кабыл кылат. Балаң мектепте окуйт, такыр жетише албай калды, ошондо дуба кылсаң, дубаң кабыл болот. Ишиңде береке жок, соодаңда береке жок, катының кетип калган, эриң сени күнүгө урат, качан дуба кыласың? Таарат менен укта. Түндө туруп чочуп кеткенде, түндө ойгонуп кеткенде тилек кылсаң, тилегиң ошол учурда кабыл болот. Муну Пайгамбарыбыз алейхисалам ошентип риваят кылат. Ким даарат менен жаткан болсо, үч нерсе амал менде бар экен деп билсин дейт. Ал кайсыл десе, Кудай Таалам периштелерге айтат экен: даарат менен жаткан адамды төшөктө уктап жатат дебестен, мечитте намаз окуп атат деп жазгыла дейт экен. Уктап жаткан уйкусун уйку деп жазбагыла, намаз деп жазгыла дейт экен. Оозу менен мурундан чыгып турган демди зикир кылып жазып койгула дейт экен. Ким дааратсыз жаткан болсочу десе, тирик өлүп калыптыр деп жазып койгула дейт. Жаткандан алдын даарат менен жатсаңыз, периште келет экен да, жаңы устаз айткан периштелер. Ар кыймылдаган сайын: «Аллахумма гфир абдик, Аллахым, бул бендеңи кечир, бул таарат менен жатты», — деп дуба кылат экен таң аткыча. Субханалла, сен коңурук тартып жатасың, периштелер сага истигфар айтат: «Аллах, мунун күнөөсүн кечир, Аллах, мунун күнөөсүн кечир». Эмнеге? Даарат менен жатканың үчүн. Периштелер сага жанагындай дуа кылып атса, сен анан жаман, секретный бир жаман иш кыла бердиң.